Азыркы демократиялык Кыргызстанда жаңы муунду жарандык жоопкерчиликтин духунда тарбиялоо өтө маанилүү ролду ээлейт. Мына ушул максатта Кыргыз Республикасында жергиликтүү, аймактык жана улуттук деңгээлде кабыл алынган чечимдерге балдардын катышуусун жакшыртуу максатында мектеп парламентин бекемдөө долбоору түзүлгөн. Долбоор Билим берүү демилгесин колдоо коомдук фонду менен өнөктөштүктө Кыргызстандын тоо коомдоштугун өнүктүрүүнү колдоо программасынын коомдук фондусу тарабынан жүзөгө ашырылууда. Долбоор Европа Союзу тарабынан каржыланган жана Агахан фондусу тарабынан кошумча каржыланууда. Бул долбоор окуучулардын өнүгүшү жана өзүндө лидерлик сапатты калыптандыруу үчүн орчундуу роль ойнойт. Окуучулар өздөрүнүн коомдоштугунда өнөктөштүк жана тең укуктуулук принцибине негизденүү менен проблемаларды чечүүнү үйрөнүшөт. Долбоордун алкагында окуучулар жана мугалимдер үчүн интерактивдүү тренингдер өткөрүлөт. Аларды сертификация алышкан машыктыруучулар жүргүзүшөт. Долбоор мектеп парламенти жок мектептерде аларды түзүүгө жардам берет жана иштеп жаткандарына көмөктөшөт. Мектеп парламенти окуу процессинин баардык катышуучуларынын, окуучулар менен мугалимдердин, ата энелер менен администрациянын өз ара мамилелерин жөнгө салуучу мыйзамдарды иштеп чыгат. Бул мыйзамдар балдардын мектеп ичинде жана анын сырткаркы чектеринде түздөн түз бейкам жүрүшүнө тийиштүү маселелерди чечүүгө жардам берет. Мектеп парламентинин долбооруна катышуу мектеп администрациясынын, анын окуучулары менен ата энелеринин ортосундагы өнөктөштүктү түп тамырынан жаңы деңгээлге көтөрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле мектеп парламенти окуучулардын бийлик органдары жана жарандык коомдун өкүлдөрү менен өнөктөштүк түзүүсүнө жана өнүктүрүүсүнө жардам берет. Бул иште балдар өздөрүнүн бейкам болушуна жана жалпы эле коомдогу бейкамчылыкка тийиштүү проблемаларды чечүү боюнча толук кандуу өнөк катары чыгышат. Өнүккөн мектеп парламенти бар мектептин бүтүрүүчүлөрү булар активдүү жана жоопкерчиликтүү жарандык позициясы бар, өздөрүнүн укуктарын аңдап түшүнүшкөн, конструктивдүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнүн ийгиликтүү тажрыйбасына ээ болушкан, сын көзү менен ой жүгүртө билишкен адамдар. Мектеп парламенти бул жаш лидерлердин мектеби жана эртеңки күнгө жасалган ишенимдүү кадам. Бул долбоор Европалык Союз жана Агахан фондусунун каржылык колдоосу менен ФПИ менен өнөктөштүктө MSDSP KG тарабынан жүзөгө ашырылууда.